Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Түз эфирде Сар Эсеп, студияда адаттагыдай мен Мурат Жолкеев. Ал эми бүгүнкү биздин темабыз туризм багытында болмокчу. Ал жөнүндө кеңирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конокту Адис чакырганбыз. Уруксат берсеңиздер сиздерди тааныштырып өтөйүн. Максат Даамир уулу ПРТ долбоорунун менеджери. Максат мырза, студиябызга кош келиптир. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Эскерте айтайын, түз эфирде силерде айтылып жаткан ушул туризм багытында суроолоруңуздар, ойлоруңуздар же пикирлериңиздер болсо, анда 67-01-91 сандарын терип түз байланышка чыксаңыздар болот. Урматтуу Даамир мырза, мага жана телекөрүүчүлөргө кызык болуп атат, ПРТ деп бул эмне долбоор? Кайсы багытта иш алып барат? ПРТ бул негизи Евросоюздун СВЧЖ деген мындай бир долбоор болгон. Ошол долбоордун алкагында энергияны жана ресурстарды натыйжалуун илгерилетүү боюнча туризмдеги проект десек болот, долбоор. Кыргыз Республикасынын баардык аймактарында иштеп келе жатабыз. 2020 жылы башталган. Тилекке каршы ошо пандемия башталганда, COVID-19 ушу илдети башталганда биздин долбоордо башталып калды. Ошого жараша кээ бир баягы маселелер азыркы учурга чейин баягы иштелип келе жатат десек болот. Анан ПРТ биздин долбоорубуз бул ошол Евросоюздун алкагында ушул Кыргызстанга жардам берүү жаатында ушул туризмди кантип өнүктүрөбүз, ошол жашыл экономиканын концепциясына ылайыктуу кантип туризмди туруктуулукка чыгарабыз деген маселе да. Туруктуу туризм деген түшүнүк бул дүйнө жүзүндөгү азыркы жаңы тенденция десек болот. Бүткүл дүйнөлүк туризм мекемеси дагы, уюму дагы ошол туруктуулукка багытталып, ошого басым жасап жатат десек болот да. Анан бул өзүнүн үч компоненти бар. Бул баягы инклюзивдүү экономика, социалдык жана маданий көрүнүштөрдү илгерилетүү жана экологиялык жагы да туруктуулукту. Ошол биз иштеп жаткан долбоордун алкагында биз экологияга көбүрөөк басым жасап, ошол бизди курчап турган жаратылышты сактап калалы деген максатта ушул долбоорду ишке ашырып келе жатабыз. Долбоор жөнүндө ушул кеңирээк так түшүндүрмө берсеңиз. Долбоор негизи ушул төрт компонентте турат. Биринчи компоненти ушул туризм жаатында иштеген көбүн эсе ушул пансионаттар, мейманканалар, конок үйлөрү же болбосо жана боз үй лагерлери боло, ошолордун баарына биз аракет кылып бир түшүнүктөрдү берели деп атабыз да. Жаңы технологиялар эмне, энергияны жана ресурстарды сактоо максатында кайсы технологияларды жана кайсы баягы инструменттерди колдонсок болот деген сыяктуу. Экинчи компоненти бул баардык кыргызстандыктарга деги эле бир жарандарыбызга ушул технологиялардын жакшы жагын айтып берүү боюнча бул соц тармактарда же болбосо интернетте деги эле коомчулукка кандай бир пайдасы тиет деген маселени көтөрүп атабыз. Үчүнчү тарабы бул жашыл финансы деп коет. Биз азыр коммерциялык банктар менен финансылык уюмдар менен биргеликте ушул жашыл финансыны иштеп чыгалы деп өзүбүзгө бир максат койгонбуз. Анын аркасында бул жашыл финансы деген ошол бериле турган баягы каражаттар, акча каражаттары ишканалар алса аны ошол жаңы жашыл технологияларга салыш керек. Мисалы үчүн айталы өмүр бою көмүр менен жагып келе жаткан болсо ысык баягы үйдү жылытууда алар баягы ошол жагылып аткан көмүрдүн жалпы бир кандай десек объемун кичирейтүүгө үйүн жылуулаш керек да. Мисалы үчүн ошо жылуулаганда жаңы технологиялар келип атат да, ошону сатып алууда каражаты жетишпей калышы мүмкүн ишкерлердин. Алар ошол банктарга кайрылып, ошол жашыл финансынын кредиттерди жеңилдетилген жагынан алып, анан ошого максаттуу түрдө жумшаса, ошол жашыл финансы деп эсептелинет. Ошонун алкагында биз ушул Кыргызстан боюнча кандай негизи бүгүнкү күндө финансылык инструменттер бар, аларды кантип колдонсок болот, эмне иштерди жасаш керек деген сыяктуу бир анализ жүргүзгөнбүз. Ошонун алкагында биз көптөгөн отурумдарды, чогулушууларды да жүргүздүк. Бул Союз банков менен чогуу иштелип чыккан дагы нерсе. Анан төртүнчү биз карап жаткан маселелердин бири бул ошол
эмеде болот, бир диалог, политический, как саясий диалог деп койсок болот. Ушул Кыргызстанда чечим чыгарып аткан адамдардын адамдар менен биргеликте кандай бүгүнкү күндө бизде ушул туризм жаатында туризмди жашылдандыруу же болбосо туруктуу жолго чыгуу боюнча кандай маселелер бар, ошолорду талкуулап алар менен бирге бир кандайдыр бир мамлекеттик деңгээлде бир мыйзамдарды дейбизби же бир жаңы бир документтерди, стратегия, концепция же программаларды кабыл алуу боюнча дагы иштерди жүргүзөбүз. Ушул төрт компоненттин негизинде биз ушул туризм жаатында иштеп жаткан ишкерлерге жардам берүү боюнча да. Кайрылгандар көп болот го, негизи сиздердин ушул Парето долбоору боюнча маалыматтар эми жеттүү эле деген сөз. Кайрылгандар көп, албетте биз азыркы учурда бардык Кыргызстандын булуң-бунчунда 7 облусунда консультациялык центрлерди ачканбыз. Ал жерде өзүбүздүн консультанттарыбыз иштеп жатат. Pareto.kg сайтына кирсек, ал жерде бардык маалыматтар бар. Ошолорго да кайрылып, ошол мисалы үчүн Баткендеги, же болбосо Жалал-Абадта же Нарында жайгашкан туризм жаатында иштеп жаткан ишканалар ошол жаңы технологияларды өзүбүздүн ишканаларыбызга киргизебиз деген максат болсо, биздин ошол консультанттарга кайрылып, бекер консультация алып, кайсы жагына кандай жакшы технологияларды ишке киргизсе болот деген консультация алса болот. Анан азыркы учурда биз ушул 2020 жылдын март айынан баштап азыркы учурга чейин 1200 жакын ишканаларды уже консультация кылып, ошолорго тренинг, семинар өткөрүп, кандай технологиялар бар, мисалы үчүн суу күндүн нурунан кантип электр энергия алса болот, үйдү жылытууда жана тепловой насос деген бар, мисалы үчүн ошолорду кантип койсо болот, же болбосо сарткынды суулар чыгып атканда ошолорду кантип тазалап экологияга кичинерээк доосун тийгизбей тургандай бир иштерди алып барып атабыз. Ошол бир 1200 жакын ишканаларга ушундай консультация түрүндө жардам көрсөттүк. Андан сырткары дагы биз көптөгөн башка турфирмалар менен же болбосо пансионат мейманканалар менен иштешип, биздин жалпы ушул коомубузда айрыкча ушул жаштарга көңүл бөлүп бир ушундай бир маалыматтарды таратып берип атабыз десек болот. Максат мырза, канчалык деңгээлде ушу сиздердин долбоорго жашыл ушул туризм боюнча багытында иштейм деген адамдар канча сумманы ала алат, кантип ала алат, жана ошондой эле негизи эң башкысы насыясы чоңбу, ошол жөнүндө маалымат берип кетсеңиз. Тилекке каршы биздин долбоор эч кандай акча каражат бөлбөйт, биз гана техникалык жардам көрсөтөбүз. Ошол кандай жашыл технологиялар бар, ошолорду кантип колдонуш керек деген сыяктуу бир консультацияларды беребиз. Анан жанакы биздин көнүктөштөр боло турган жанакы коммерциялык банктар же болбосо финансылык уюмдар менен чогуу биргеликте иштешип, алар коммерциялык түрдө бир жеңилдетилген бир насыяларды бере алат деген ойдобуз. Бул жакынкы арадагы боло турган келечектеги пландар. Буюрса ошол ишке ашып калса, ошол биз консультация көрсөткөн туризмде иштеген ишканалар ошол финансылык уюмдарга кайрылып бир жеңилдетилген насыяларды алып, ошол өзүнө керектүү баягы күндүн нурунан ала турган балким электр станцияларды орнотуу боюнча же болбосо сарткынды сууну тазалоо боюнча станцияларды, ушул өтө маанилүү, ошолорду өтө маанилүү. Анан бир четинен дагы бир маселе бар. Азыркы учурда жакшы мындай ушул туризмге көбүрөөк көңүл бурулуп атат десек да болот да, мамлекеттик тараптанчы. Анан мисалга алсак, Ысык Көл областындагы жана сарткынды сууларды тазалоо боюнча ошол Ысык Көл акваториясына бир жаман суулар кирип кетпеш үчүн баягы президенттин дагы указы чыкпадыбы, баардык ушул Ысык Көл областындагы жайгашкан мекемелер ушул централдык же болбосо бир өзлөрүнүн койгон бир сарткынды сууну тазалай турчу станцияларды орнотуш керек дегенчи. Бул өтө жакшы көрүнүш, бирок ошол анткени Ысык Көлүбүздү, жаратылышыбызды коргоп калышыбыз керек. Эмки келаткан муунга жакшы ушул кандай болсо ошол иретинде тапшырып беришибиз керек деген ойдобуз да. Туура. Анан негизи эле мынакей жашыл экономика жөнүндө, башкача айтканда жашыл туризм боюнча, экотуризм боюнча мындай айтып өттүңүз да. Биздин Кыргызстандын потенциалы бүгүнкү күндө ушул багытта канчалык деңгээлде бар? Негизи деги эле баягы коомчулукта да айтылып келет,
туризм бизде абдан көп болуп кетти, элдер көп келип атат. Анан баягы жаратылышыбызды булгап атат деген сыяктуу да сөздөр айтылып келет. Бирок менин баамымда баягы көп эле жерди карап көрүп, сүйлөшүп билип жүрөбүз. Бир өзүбүздүн ушул потенциалыбыздын көп болсо бир 30-40% эле колдонуп келе жатабыз да азыркы учурда. Дагы көбөйтүүгө биздин чоң бир потенциалыбыз бар. Бирок албетте ошол көбөйтүп атканда дагы сандан сапат көт деген бир жакшы сөз бар эмеспи? Ошол сандан алыска кетип бир сапатына басым жасасак деген да ой да. Анан ошол экотуризмдин же болсо туруктуу туризмдин өнүгүшү Кыргызстанда. Бизге чет элден келип аткан коноктордун, чет элден келип аткан туристтердин дагы сапаты жогорулайт беле деген максатта жасап атабыз да. Анткени бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө ушундай тенденция, ушундай тренд болуп атат. Экологиялык же болбосо жаратылышка азыраак бир зыян келтирген туристтер бир саякаттап жүрөт десек болот да. Ошолор чөнтөгүндө акчасы көбүрөөк, капчыгы чоңураак дегендей. Эми албетте алар келгенде Кыргызстанда жакшы сервисти көрсөтүп, алардын мындай маанайын көтөрүүгө аракет кылып, андан сырткары биз мынакей таштанды таштабайбыз, же болбосо экологияга жаман бир зыяндуу иштерди жасабайбыз деген бир дүшан менен ошолорго бир тейлөө көрсөтсөк, дагы көбүрөөк биздин экономикабызга дагы чоң салым кошулат беле дейм. Негизи эле ушул туризм тармагында кайсыл жерлерибиз көбүрөөк ак салып атат? Мынакей бир багыттар айтып өттүңүз, инфраструктура багытында. Андан башка дагы кайсыл бактарыбыз? Негизи проблемалар көп да. Проблемаларыбыз көп. Эми баягы ошол эле чет элден келип аткан туристтерди тартуудан баштап биздин ушул кайра келгенде ушул Кыргызстандын ичинде кандай биз кызмат көрсөтүп атабыз, ошонун кызматтын сапаты, анын деңгээли кандай деген дагы көп түшүндүрөт да. Анан жакында эле мисалы үчүн Сүзгөлдө жанагы эл аралык туристтик жарманкеде болуп өтпөдүбү, анын алкагында да форумда да абдан көп маселелер көтөрүлдү. Жылдан жылга эле айтылып келип аткан маселелер, бирок четинен чечилип аткандай да сезилет, бирок ошол эле учурда ошол чечилип аткан маселелер да жетишсиз болуп атат да. Эми жетишсиз дегенде бул баягы эле инфраструктуралык маселелер, кайра эле келип айтсак ошол кантип туристтер бир шаардан бир шаарга саякаттоосу жеңилдетилиш керек деген, мисалы үчүн ошол бир шаардан экинчи шаарга же болбосо бир аймакка кетип атканда орто жолдо токтоп эс алуучу бир жайлар болуш керек, ал жерде дааратканалар же болбосо дагы бир башка көп маселелер да. Эми анын баары тең келип такалып эле баягы эле акча каражаты, андан сырткары дагы биз мыйзамдаштырышыбыз керек да жерлердичи. Көп жерлер бүгүнкү күнү баягы жайыт комитетине же болбосо айыл чарбасына караган же суу же болбосо токой чарбасына эле караган жерлер. Анан ошол жакшы кооз бир аймакка алып барып ошол жерге бир туристтерди жеткиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтөлү деген бир ой болсо, ал жерде мындай туристтик зоналар болуп бөлүнүп кетиш керек да азыркы учурдачы. Бул замандын талабы. Бүткүл дүйнөдө көп өнүккөн мамлекеттер ошондой туристтик зоналарды деп бөлүп чыгарып атат да. Биз да Кыргызстанда ошого барып бир жер реформасын кылсак, балким туризм дагы өнүгүп кетет беле деген ой да. Максат мырза, биз ушул туризм дегенде эле эмне үчүндүр баягы жайкы мезгилде элестетебиз, тили ысык көл облусун ошол аймактарды элестетип коебуз да. Бирок Кыргызстанда чынын айтканда 12 ай бою туризмде туристтерди чакырып, меймандоосу элибизди көргөзүүгө, жаратылышыбызды көрсөтүүгө мүмкүнчүлүктөр бар да. Ушул багытта кантип иш алып барыш керек да, кимдер иш алып барыш керек да? Эми баягы бир эле мисалы үчүн мамлекеттик орган же болбосо бир эле бир кандайдыр бир долбоор же болбосо бир ассоциация же бир ишкерлердин бир коому ошого бир аракет иш кылыш керек, тигин кылыш керек, муну кылыш керек деген ойдон алысмын да. Анткени баардыгы жапа тармак биргелешип бир ишти алып барса балким бир дагы бир жакшы жетишкендиктерге жетебизби деген ой бар. Анан сиз туура айтасыз, мен толук кошулам. 12 ай бою Кыргызстанда туризмди илгерилетип, ошондон бир акча таап, жергиликтүү алыскы райондордо жашаган адамдар бир жакшынакай өзүнө үй бүлөсүнө бир киреше алып келсе болот да. Бирок
siz айткандай көбүнесе Кыргызстанда баягы жайкы учурда көбүрөөк туризм болуп атат десек болот, бирок азыркы учурда дагы көптөгөн долбоорлор чыгып атат. Мисалы үчүн кышкы туризмди дагы бир кандайдыр бир алдыга сүрөө боюнча, бирок баягы климаттын өзгөрүшүнө дагы бир байланышы бар десек болот. Бул эми тышкы факторлор. Муну өзгөртө албайбызбы же өзгөртө алабызбы деген да маселе. Ошол жана биз жасап аткан долбоордун дагы бир алкагында ушундай бир максат бар да. Ошол экологияны сактап калып, жаратылышка азыраак бир таасир берсек, балким ошо климаттын өзгөрүшүн дагы бир кичине токтотобузбу деген маселе да. Климаттын өзгөрүшү менен биз көрүп атабыз да, кышында кардын жаашы да азайып, ушул эле Бишкектин тегерегинде болуп турган тоолу жана базаларына барып көрсөк, көбүн эсе кар баягы учурунда жаабай, декабрь, ноябрда жаап турган кар жаабай, же болбосо март-февраль айында эле эрип кетип, эртерээк кетип калып, алардын дагы сезону өтө кыскарып калып атат да. Ошого жараша баягы кышкы туризмди кантип тууралайбыз деген маселе да. Ошол 12 ай бою туура болобу же болбой калабы деген маселелер дагы бул жерде абдан чоң маселе болуп көтөрүлүп атат да. Негизи эле сиз ушул туризм департаментин жетектеп тургансыз, айтып аткан ушул инфраструктура багытында көптөгөн аракеттерди кылгансыз да. Туризм тармагын чындыгында эле баягы абдан жакшы түшүнгөн адис катары суроо бергим келип атат да. Көптөгөн көйгөйлөр бар деп атпайсызбы? Ошо көйгөйлөрдү чечүүгө албетте жапа тармак ба, коомчулук жана ошондой эле атка минерлер, мамлекеттик структуралар биргелешип иштеш керек. Ошон менен бир катар деле кандай деп ойлойсуз, ушул биздин акыркы мезгилдеги баягы расмий түрдө статистикаларды карап көрсөк, Кыргызстанда туристтердин саны күндөн күнгө көбөйүп атат, экономикага салым кошуп атат деп атат. Чындыкка жанашабы ушул? Эми пандемияга чейинкини алып карасак, 2017-2016 жылдан баштап 2019 жылдын аягына чейин албетте келип аткан туристтердин саны бир топ эле көбөйдү да. Аны статистика эле эмес, эми жалпы тармак, эл, коомчулук деле байкап, баамдап келди десек болот да. 2019 жылдын мисалы үчүн жайкы учурунда Ысык Көлгө деги эле туристтердин батпай калып, такыр орун калбай калып, баа көтөрүлүп кеткенин дагы байкаганбыз да. 20 жылы пандемияга жараша Кыргызстанда эле эмес, бүткүл дүйнө жүзүндө туризм токтоп, саякаттагандар азайып, албетте бизде дагы ошондой азайды. Бирок жанагы берилип аткан улуттук статистика комитетинин берип аткан бир маалыматтары кээ бир учурда баягы реалдуулукка туура эмес келип калып атат да. Анткени ал жерде дагы бир оңдой турчу, жасай турчу нерселер көп. Баягы келип аткан адамдардын эсебин, ошонун статистикасын, методдорун, методологиясы кантип ишке жүрүп атат, ошону кантип эсептеп атабыз деген дагы чоң көйгөйлөр бар. Анын алкагында мисалы үчүн бул бүткүл дүйнөлүк банктын жардамы менен азыркы учурда ал жерде да бир чоң долбоор ишке жүрүп атат. Балким бир жакынкы араларда буюрса ошол методикасын өзгөртсөк, так санын билип, кайсы адам бизге кандай кирип атат, ошолорду кайсы мамлекеттен келип атат. Азыр деле билсек болот кайсы мамлекеттен келип атат, бирок ошолордун саны кичине туура эмес болуп калып атат да. Анан ошолор эң негизгиси баягы анализ жүргүзгөндө, стратегия, концепцияларды жазып атканда бизге ошол өтө маанилүү да. Кантип ошол келип аткан адамдар канча акча төлөп атат, бизге канча акча экономикабызга таштап атат. Ошого жараша да биз дагы прогноз жасап, келе жаткан 2000 мисалы үчүн 30 жылга чейин, 50 жылга чейин туризм кантип өнүш керек, кайсы багытта өнүш керек, кайсыга көбүрөөк көңүл бурушубуз керек, инфраструктурагабы же кызматкабы же бугабы же тигеби деген сыяктуу анализдер жүрөт да. Ошол анализге анан таянып биз бир негизи эле Кыргызстандын туризми бир нукка кетиш керек да. Бирок жалпы жолунан мен ойлойм, ушул биз экотуризмди тандап, же болбосо ушул туруктуу туризмди тандап бир багыт алсак, бул туура иш болот го дейм да. Мисалы ушул эле биздин кыргызстандыктар жана ошондой эле КМШ мамлекеттеринен көп каттырам Түркияны алып көрсөк да, ошол Түркия мамлекетинде туризм тармагы акыркы баягы 15-20 жылда өтө алдыга жылы өнүктү деп атат да. Ошол адамдардан, ошол багытта иштеген Түркиянын жарандарынан чындыгында эле көп нерсени алып үйрөнсөк биз болот да.
Başkaca etkana tajirib almashu. Bizim siz айтып жатқан эле туризм, жашыл туризм азыр Нарын облусунда жана ошондой эле Баткен жергелеринде түштүк тарапта дагы акырындап баягы жолго салынып келе жатат да. Кандайдыр бир тренингдерди, сабактарды бири-бири менен тажрыйба алмаштыруу өткөрсө болобу? Түркиянын моделин Кыргызстанга бизге киргизсек болобу? Бул канчалык деңгээлде? Бир гана албетте бир гана Түркиянын эмес, башка дагы ушул жалпы башка дагы мамлекеттердин тажрыйбаларын карап көрүшүбүз керек. Анткени бир эле Түркияга мындай көз салып эле басым жасай берсек бул дагы туура эмес. Анткени ар бир мамлекеттин өзүнүн бир кандайдыр бир уникалдуулуктары болот да. Турцияда мисалы үчүн сезон биздикинен кыйла узагыраак. Ал жерде 8 ай, 9 ай, 10 айга чейин созулат да сезон. Бизде болсо, мисалы үчүн Сколду ала турган болсок, бул пляжный туризм да, бул көп болсо 40 күн, 50 күн болуп атат да, 2 айга да жетпей калат кээ бир учурда. А эгер жалпы түрүнүн баягы алыскы мамлекеттен келип аткан туристтердин кызыгуусунда караганда, бул тоо туризми, жайлоого барып жанагы биздин көчмөндөр маданиятын көрөбүз деген адамдар бул ушул майдын аягынан бир сентябрдын аягына чейин да, көп болсо бир 4 ай, 5 ай болот. Бул дагы бир өзүнчө маселе, көйгөй, бирок ошол турист Турцияда кандай кызмат көрсөтүп атат, кайсыга көбүрөөк басым жасады, инфраструктурасы кандай, стандарттарды кантип көрсөттү, сертификациялар болуп атабы деген сыяктуу маселелерди алып бизге да киргизсек болот. А эмне үчүн болбойт да, албетте. Ошол эле жаатта баягы сиз айтып өттүңүз мурун ушул туризм департаментинде жүргөндө дагы башка дагы долбоорлордун алкагында көп эле бул Кыргызстанда иштеген ошо мейманканалардын же болбосо туризм агенттиктеринин жетекчилерин ошо Турцияга алып барып дагы башка мамлекеттерге алып барып ошол тажрыйба алмашуу иштери жүрүп келген да, азыр деле жүрүп атат. Анан кайра келгенде канчалык деңгээлде ошону биздин ишке ашыра алсак болот? Мен жана жогоруда айтып кеткендей баардык маселенин баары тең акча каражатына барып такалып атат да, баягы ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет деген сыяктуу эле маселе болуп атат да. Анан сөзсүз түрдө анын баары тең четте калбайт, жолдо калып кетпейт. Ал баягы адамдардын бир потенциалын көтөрүү да. Канчалык бизде туризмде иштеп аткан адамдардын, кызматкерлердин, ишкерлердин потенциалын көтөрсөк, ошол баягы түшүнүктү алып келсек, ал эртеби кечпи баары бир ошол ишке ашат деген ойдомун да. Өзүңүз айткандай эле чет мамлекеттен келген өзгөчө баягы алыскы Европа жана Америка Кошмо Штаттарынан келген меймандар, туристтер биздин экотуризмге, сиз айтып аткандай көчмөндөрдүн жашоосуна, биздин каада салтка көбүрөөк кызыгышат да. Демек бул багытта көбүрөөк иш алып барыш керек деп ойлойм да. Бул негизи эле түзмө түз туризм департаментинин иши. Чын эле мен мындай баса бергим келет бул жерден, себеби өзүңүз айткандай ошол элдерди, жарандарды Кыргызстандын ушул багытта кантип акча тапса болот, капчыгын толтурса болот, кантип туристтерди өзүнө чакырса болот деген мааниде. Туурабы? Эми айтсаңыз кайсыл райондорду ушул биз айтып аткан ушул көчмөндөрдүн жашоосун, маданиятын өнүктүрүп көргөзсө көбүрөөк туристтерге жагат деп ойлойсуз? Нарынбы же Бөшкө? Эми бул бөлүп мисалы үчүн Талас көбүрөөк көчмөн, же болбосо Сколь көбүрөөк көчмөн, же Баткен көбүрөөк көчмөн деп айта албайбыз. Себеби ар бир облустун өзүнүн колориту бар да. Сөзсүз түрдө ар бир областтын өзүнүн колориту бар, ар бир областтын өзүнүн бир ажайып кооз жаратылышы бар. Ошону бир комбинация кылып бир турларды уюштуруп жүргөн тур компаниялар бар, аларга да чоң алкыш айтмакчымын. Анан жайлоого чыгып аткан жана бүгүнкү күнгө чейин 21-чи кылымда сакталып келген биз өзүбүздүн ушундай бир жакшы эмебиз бар да, жана маданиятыбыз. Ошол жайында малды алып алып ошол жайлоого барып боз үй тигип ошол жерде жашап алыстан келген туристтер ошону көргөндө кызыктар да. Ушул кыргыздардын күнүмкү жашоосу кандай экен, бул кылымдан бери калган бир өзүнүн ушундай бир маданияты турбайбы деген эле ошол эле көчмөндөрдүн бир кандайдыр бир компоненти десек болот да. Аны көрсөтө бериш керек албетте. Бирок барган сайын жанагы туруктуу туризм дегендин жана социалдык жанагы маданияттык бир компоненти деп айтып атпаймынбы, кичинекей бир бөлүгү. Ошол бөлүгүн дагы жаап кетип атат да туруктуу туризмчи. Анткени көп айылдарда азыр ошол туризм менен иштеп бир кандайдыр акча таап
Анан элдер түшүнүп атат, а биз деген ушул илгертен калган бир, балким кээ бир учурда унутта калып кеткен бир өзүбүздүн маданиятыбызды жандандырып, ошону көрсөтүш керек турбай деп. Мисалы үчүн Сүкөлдө Кызыл Туу деген айыл бар эмеспи, Тоң районунда. Ошол айыл жалпы жапатырмак боз үй менен иштешет да. Бар тең кайсы үйгө кирсең, заманбап боз үйлөр болгондо да. Боз үйлөргө чейин жасап атышат. Абдан сонун. Эми жасалгаларын көрсөңүз, эми тим эле укмуш да. Бул дагы бир ошол туризмге салып аткан бир чоң салымы да. Ошондой айылдар жылдан жылда башка дагы бир региондордо, башка айылдарда дагы көбөйүп келатат. Бирок мамлекет тараптан да ошого кишине кызыктар кылып бир туризмге мисалы үчүн субсидияларды чыгарса, айыл чарбасында азыр бар эмеспи ошондой жана жеңилдетилген пайыз менен акча берген лизинг берилип атат. Ошол сыяктуу эле туризмге деле бериш керек. Анан жана жогоруда биз айтып кеткен жаңы технологияларды киргизебиз, айлана чөйрөгө кишине азыраак таасирин тийгизели деген маселени көтөрүп атпайбызбы? Ушул жерде дагы ушул мамлекеттин бир чоң салымы болот эле да. Бир гана документтерди чыгарып, бир гана программа менен чектелбестен ошол бүгүн айттыкпы, мынакей сарткынды сууларды тазалаш керек. Алар деген жаратылышка таасирин тийгизбеш керек, тез таасирин тийгизбеш керек деп атабыз. Бирок ошол эле учурда бир кол менен дагы финансылык жардам да көрсөтүш керек да. Анткени бизнестин бүгүнкү күндө жөн эле турган акчасы жок. Ошол технологияга салып коюп анан ал деген акча алып келбейт да. Акча эмне алып келет? Баягы берип аткан кроватьта акча алып келет, тамак аш акча алып келет, дагы башка инфраструктуралар. Бирок сарткынды сууну мисалы үчүн тазалоочу оборудование акча алып келбейт. Ошондуктан бирок ал эмнеге керек? Бул келечектеги чоң бир максаттагы туризмдин өнүктүүсүндөгү бир секторлук бир чоң пайда алып келчү нерсе да. Ошондуктан ага мамлекет кишине акча берип, ошол субсидияларды бөлсө же болбосо өтө жеңилдетилген пайызда кредиттерди берсе, азыр ишкерлер даяр ошону салганга. Бирок өзүлөрүнүн акча каражатын чыгарып баягындай установка кылганга өтө эле кымбат болуп атат да. Андан тышкары эң маанилүүсү бул баягы тейлөө шарттарын айтып атабыз. Адамдардын ошо тейлеп жаткан маданияты жана тил билүүсү да өтө зарыл болсо керек да. Эми тил билүү боюнча бул жерде маселе деле эмес деп ойлойм. Анткени кыргыздар өтө мындай тилге бат көнүп кетип, баягы башка мамлекет, башка улуттун дагы маданиятына дагы өңгүп сүңкүп кирип атабызбы. Анан ошол тейлөө жагы да кишине маселе туудуруп атат. Анткени көп жерге барганда дагы эле ошол эл аралык бир стандарттарга чыга албай келебиз да. Ал эмнеден болуп келет? Анткени тейлөө кызматында иштеп аткан адамдар көбүнесе ошол жаш мындай муун десек болот. Баягы студенттер же болбосо каникул учурунда иштеп алайын деген адамдар, алар бир сезондо келип иштеп, анан кайра кетип эки сезондо келбейт да. Анан постоянно аларды үйрөтүп туруш керек. Ушул баягы сервисти, кызматты мындай кылыш керек, мындай кылыш керек. Баягы керек болсо бир эле официант алып көрөлү. Официант бул бизде профессия катары эсептелинбейт да, тилекке каршы. Ошондуктан бул проблема болуп келет. Официант деген профессия болуп эсептелинип, ошол жерге кызмат жакшы өтөп, мисалы үчүн акчасын жакшы таап аткан болсо, көп узак убакытка иштесе, анда ал тажрыйба топтоп, уламдан улам өзүнүн баягы көрсөтүп аткан кызматын жакшыртат да. Анан 2-3 ай иштеп кетип, анан кетип калып, анын ордуна кайрадан башка жаш адам келип иштей берсе, бул көрсөтүп аткан сервистин дагы деңгээлин, сапатын өстүрө албайбыз да, тилекке каршы ушундай болуп. Рахмат Максат мырза, биз убактыбыз акырындап соңуна келип калды. Мен сизге эрки микрофон берейин. Жалпы ушу сиздердин ПРЭТО проектиңиз, долбооруңуз жөнүндө жана кыргызстандыктарга алуу тилек болсо айтып кетсеңиз болот. Эми эмнени айтмакчымын? Кыргызстанда туризм акырындан өнүгүп келе жатат. Ошол туризм жаатында иштеп жаткан ишкерлер ушул жаратылышты дагы бир көңүл буруп карап койсок, анткени бул биздин келечек, ошол туризмдеги алып келип аткан биздин акча алып келип аткан бир чоң ресурсубуз. Аны жакшы сактап, ага бир кылдат мамиле жасап, иш аракеттерибизди жүргүзсөк дагы өнүгүү болот деген ойдомун. Ошого чакырып кетмекчимин.
Рахмат. Сизге вақтыңызды бөліп, бізге ушул бүгүнкү туризм тармагындагы абал жөнүндө жана өзүңүздөрдүн ушул долбоор жөнүндө маалымат бергениңизге, эң башкысы долбооруңуздардын бир жери мага жакты, жашыл туризм, экотуризмге өтө чоң болсун басым жасап жатыптырсыздар. Бул абдан кубанычтуу жаңылык. Бул боюнча өзүңүз мына сөзүңүздү айттыңыз. Өлкөнүн президенти дагы өзгөчө бул багытта иш алып баргыла деп азыр жарлыктарды чыгарып атат. Демек мен ойлойм, урматтуу телекөрүүчүлөр, аңыздарда ушул чындыгында эле жашыл туризм жана ошондой эле экотуризмге кызыгып ушул багытта иштерди алып барып жатсаңыздар, биз жогоруда айтып өткөн ушул долбоордо боюнча ойлоруңуздар, суроолоруңуздар болсо, анда prt.kg сайтына кирип ошол жерден кенен маалымат алып, андан тышкары биздин конок менен дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, биздин YouTube каналыбызга кирип ал жерде жазып кетсеңиздер, урматтуу Максат мырза аларга жооп берип, сиздердин ишиңиздердин алдыга жылысына өз салымын кошмокчу. Биз менен чогулгонуңуздарга ыраазычылык билдиремин. Амандыкта, сак саламатта болуңуздар.